Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда 7-каналдын Түрк даамы берүүсү, аны мен Нурпери Баказова алып барам. Бүгүнкү биздин куттуу студиябызда өзгөчө коногубуз бар. Ал интернет соода тармагында бүгүнкү күндө ийгиликтүү соода кылып, көпчүлүккө үлгү болуп келе жаткан Нурлан Сатиев коноктуу. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Рахмат чакырганыңыздарга. Келиңиз, маегибизди баштардан мурун бүгүнкү тамагыбызды аныктап алалы. Бүгүн эмне жасайбыз? Bugün salat yasayımız. Bu salat emne dese men atın bilmeyim, bırak men bu salat jakşı görem. Bu oşol çipsi salat dep da koysak bolot. Kıskaçaça şunday körü. Çipsi salat yasayız bugün. Bizge badıran керектелет экен, чипсы керектелет экен, бышкан жумуртка, жүгөрү, анан бул токтун эти окшойт, э? Токтун эти. Токтун эти, анан майонез керек болот экен, э? Майонез, э. Жакшы. Андан эсе маегибизди дагы баштай берели, сиз дагы бул салатты жасап баштасаңыз болот. А мен баштай берейин. Ооба, сиз баштай бериңиз. Кыргызстанга интернет соода тармагы тууралуу маалыматты алгачкылардан болуп жайылткандардын катарындасыз. Өзүңүз бул тармакта канча жылдан бери эмгектенесиз? Мен азыр бул тармакта иштегениме уже 2 жылдан өтүп атат. 2021 жылы, по-моему, июль айында киргем да. Июль айында киргемин. Буга кантип кирип калгам? Буга мен баягы өзү көп билим алып турам. Ар дайым ушундай тренинг, семинар, ошо окшогондорду көп алып турабыз билимдердичи. Анан ошол билимдерди алып атканда бир орустун тренинги арзан болуп атып эле кирсем, анан ошол жерде ушундай Вайлбрис, будущее за Вайлбрис деген сөздү угуп калдым да. Будущее там за TikTok, анан кийин за Вайлбрис деген сөздү угуп калдым. Анан мен өзүм Вайлбристен постоянно товар сатып алчу элем. Ал жылдары андай популярный эмес болчу, бирок Россияда уже достаточно популярный болчу. Бирок андай деле Россияда деле андай күчтүү эмес болчу да азыркындай. Анан бул Вайлбристе мен товар алып жүргөм да. Анан мен ойлойт элем, бул Вайлбристе Вайлбрист өзү эле товар сатат. Бул аябай бай компания болсо керек деп ойлойт элем да. Көрсө бул маркетплейс дегендин түшүнүгү бул баягы дордойдой эле экен да. То есть сиз өзүңүз ошол жерден орун алып алып арендага аласызбы, же болбосо ошо кабинет ачып алып өзүңүн товарыңды сатат. Ушундай мүмкүнчүлүк берген магазин экен да. Мен ошондон кийин оказывается бардыгы эле ушундай турбайбы, оказывается AliExpress деле ошондой экен, тиги неме деле ошондой экен деп анан кийин ошондой ойлондум да. Ошондон кийин анан ошо регистрация болуп баштадым бул жумушту иштепчи. Жакшы. Негизи ага чейин бизнесте тажрыйбаңыз бар беле? Алгачкы бизнесиңиз ушул Вайлбристен башталдыбы? Өзү Вайлбриске чейин уже 10 жылдан бери бизнес кылып жүргөнбүз. Биз бизнести кантип баштаганбыз вообще? Биринчиден мен өзү Кара Кулжа районунан болом. Кара Кулжа районунда Сай деген айылдан болобуз. Ал Лайтала айыл өкмөтүнө карайт. Москвага кеткенбиз. 2006 жылы биринчи Москвага кетип ошол жерде биринчи баягы мурун деген Россиядан туугандарыбыз, тааныштарыбыз келгенде бир машина минип келчү эле да. Анан кийин мен сиз Россияда эмне жумуш кылат десем, алар биз Россияда деген дворник болуп иштейбиз, уборщица болуп иштейбиз дейт эле да. Биз деген ушундай эле жумуштарда иштейбиз, биз ошол аябай сонун десе деп анан мен ошол Россияга кетип атканда дворник болом деп мечтать кетип кеткем да. Потому что ошол мезгилде мага ошол эле главный акча төлөсө, значит дворник болуп иштесем дагы машина ала алат экем деген максат менен кеткем, бирок ошентип машина ала алган жокмун. Анан кийин немеде бир 2009 жылы менин колума китеп тийип калды. Билесиздерби, бул Мен жана акча деген Сайдымурат Абылгатовдун китеби бар. Мен өзү мектепти толук бүткөн эмес баламын да, мен высшее образованием да жок, средний ошо айылдан эле бүтүп калгам. Анан кийин тиги китепти окугандан кийин мен дагы бай боло алат экем деген мага мындай идея келди да. Себеби ал китеп мага уверенность берди, мотивация берди, акча кармаганды үйрөндү деди. Анан ошодон кийин мен китеп окуганды токтотпой окуй бердим. Айрагы ошо бир нерсени окуй бериш керек экен, кыла бериш керек экен да. Бир күн болсо бир күн мен бизнес баштайм деп ал китепти окуп бүттүм. Анан ага окшогон ошол именно бизнеске тиешелүү китептерден толтура китеп окуп койдум. Анан эле бир күнү ошол китептерди окуй бергенде сизди ошол баягы бизнес баштаган бул өзү чындыгында бул рискованный, анан экинчиден бул коркунучтуу да, адамдар коркот бизнес баштагандачы. Ошол китепти окуганда менде ошол коркпоо сезим келди. То есть мен кылыш керек, муну банкрот болсом да кылышым керек. Себеп дегенде мен айлыкта өмүр бою жүрө албайм деген менде түшүнүк болду. Анан ошентип биринчи бизнес бул сетевой бизнес болду. Ал жерден аябай көп тажрыйба алдык. Ошентип ошол жерде биз чоң ийгиликтер жараттык. Анан уже Питер шаарында жашап калдык.
Питер шаарында өзүбүздүн үйүбүз болду, машинабыз болду. Биз ойлойт эле келбейбиз деп, жанан кийин билесиздер, Россияда климат аябай начар. Мен оорой баштадым. Анан мен Кыргызстанга жөнөдүк. Келгенде аялым айтат, кеттик Россияга деди, мен кетпеймин деп. Ал баары бир ушул жерден өзүбүздү, ордубузду таап, ушул өзүбүздүн мекенибизге иштейли деди. Анан ошентип тиги келдик да, анан баягы вайбизди көрүп калдым. Анан кийин мен ушул бизнести баштайм дедим. Анан аялым менен сүйлөшүп, анан баштаганбыз. Ооба. Сыр болбосо айта кетсеңиз, сиз кайсы ниша менен канча сом менен баштадыңыз эле? Мен баштаганда вайбизде мындай эле, биз баштаган мезгилде анда Кыргызстанда кыргыз ИП-лар иштей албайт эле. Анан почти эч ким билбейт эле, базарга барбай вайбиз десең баштаортпачы дейт эле да. Анан кийин биз ал мезгилде ал мезгилде жок товарды издейт элек. Мисалы азыркы учурда вайбизде жок товар жок да. Мисалы үчүн бирөө кирген, мындай караса казан жок эмес да. Казан алып киришим керек эдим, казан алып кирген, ушундай жок товарды издегенбиз. Анан мен ошол мезгилде издегенде рюкзак менен чемодан бул аябай немеси, нишасы свободный, то есть дефицит товарга кирет экен. Ошентип биз биздин Бишкекте, Бишкек СЭС бар да, ылдый жактачы, аэропорт жакта. Ошол жерде эмне деген чемодан чыгарган, бизде фабрика бар экен, оказывается, Long Star деген. Вот ошол Long Star менен договор түзүп, бир биринчи жолу чемодан менен киргенбиз. 300 000 сом менен киргенбиз, 300 000 сом. Жакшы. Анын эмеси обороту кандай болду? Пайдасы кандай болду? Ал бизнести баштаганда биз 2 дос менен баштаганбыз. Короче, ушундай общем, кыскача айтканда болуп кетели дедик. Анан кийин ошол үчөөбүз баштаганбыз. Жакшы болгон. Киргенде эле соода жакшы болгон. Ал себеп деген ал мезгилде азыркындай ранжирование деп коет. Эмне себеп оптимизация, ошо окшо нерселер жок болчу. Киргенде эле товар сатылат. Жакшы болду. Анан кийин чемодандын бул габаритин товар дейли, бул аябай чоң товар да. Бунун вальбизде внутренний доставкасы аябай кымбаттап кетти. Биз иштеген мезгилде баасы канча сом эле? 100 сом, 150 сомго жетпеген доставкага төлөйт элек. Кийин ал 500 чыгып кетти. Анан Кыргызстандан жөнөтүш да бизге невыгодный болуп калды, себеби чемоданды карголор албайт экен. Бирок ошол жерде иштеп опыт алып, анан кийин иштедик, анан кийин кичтен рюкзак саттым. Анан мен былтыры, получается 2021 баштадык, 2022 жылы, то есть мурдагы жыл болуп калабы. Мен биринчи текстиль менен кирдим. Текстиль менен киргенде аябай жакшы анализдеп кирдик. Платья менен киргенбиз. Баягы бир горох платья бар популярный. Ошо менен киргенбиз. Быйыл ал жакшы өтпөдү. Ошол мага аябай ийгилик алып келип берди десем болот. Платья аябай тяжелый ниша деп айтышчу элек. Бул кыйын депчи. Бул биз ошо менен кирдик. Просто бул бизнестин баягы платьянын өзүнүн жанагы ичинен изилдедик да. Анан ушул жакшы ниша. Мен азыркы учурда только платье сатам. Айта кетсеңиз, азыркы учурда биздин телекөрөрмандар ушул Wildberries'ке кызыгып, интернет соодага кызыгып жүргөндөр болсо, эмнеге көңүл буруш керек? Биринчиденби, мен как баягы бизнесте биринчи эмнеге көңүл буруш керек дегенде, бул неважно, бул Wildberries'би, бул базарбы, любой эле бизнесте биринчи орунда бул анализ. Биз ошол кайсыл тармакта иштебейли, биз ошол рынокту мындайча айтканда жакшы изилдөө, изилдеп, анализдеп, ошо анализдин негизинде анан чечим кабыл алыш керек деп ойлойм да, любой эле бизнестечи. И Wildberries бул не исключение, то есть буну дагы анализ жасаш керек аябай. Бул Wildberries ачылганына бир канча жыл болуп калган экен, бирок кыргыздар ал жерде соодасын бир аз убакыт эле болду, соода кылып баштаганына. Кыргыздар соода кылып баштаганына бир 2 жылдын жүзү болуп калды, 1,5 жылдын жүзү болуп калды. Себеп дегенде былтыр 2022 жылы март айынан баштап акча түшүп баштады счетуна. Андан кийин кыргыздарга азыр вообще без проблем. Мурун кокуй там орустардын ИП-сы жакшы болот экен, кыргыздарды колбойт деп, андай эмес. Мен азыркы учурда орус ИП менен да иштейм, российский ИП менен и Кыргызстан ИП-сы менен иштейм. Мына декабрь айында биз кыргыз ИП-ны дагы топко чыгардык, вообще бир проблема болгон жок. Акчалар счетту. Ооба, биз саатыбызга дагы көз чаптырып коелу. Биз бадыраңды турап жатабыз. Мындай өзүңүз көрсөтүп койсоңуз болот. Узун кылып турат экенбиз, узунураак кылып. Билбейм, муну мен аялым айтты да узун тура депчи. Жакшы. Мен өзүм мурун повар болуп иштегенмин. Кстати, мен Москвада мигрант болуп жүргөндө ресторанда, суши барда иштегенмин. 5 жылдык опытым бар. Азыр кичине колдор үйрөнүп калыптыр. Моундайларды мен шыкылдатып эле туурайт болчумун. Wildberries кимдер үчүн? Бул тармакта кимдер иштей алат? Бул эң жакшы суроолордун бири болду. Wildberries'те мындай
любой адам иштесе болот. Кандай адам болсо иштесе болот. Декретте отурабы. Буну главный ошо башына жолго салбаш. Мисалы мен азыркы учурда Вайлдберсти баштаганда мен как дополнительный доход. Дополнительный да акча түшүп турсун деп баштаганбыз бул иште өзү. Анан азыркы учурда Вайлдберс мен башка бизнестер менен дагы эң көп доход алып келеткан Вайлдберс бул биринчиден. Бирок ошол учурда дагы убактымды 10% алам. То есть кеч курун келем, компьютерди ачамын, эмне отзывтарга жооп беремин, товардын остаткаларын текшерип коем. Баягы сезонуна карап описанияларды өзгөртүп турам, баягы жазгы товар болсо там на весну дейм, жаңы жыл болсо на Новый год деп ушундай баягы запросторду өзгөртүп турабыз. Болгон иш ошол да. Анан бул иште өтө деле көп акылдын кереги жок өзүчө. Мен мындай бир смекалык айтып берейин да, мен мектепте окуп жүргөндө мен двоечник элем да. Бирок бирөөдөн көчүрүп 5 алганды билет элем. Азыркы жашоодо бул ушу Вайлдберсти любой эле бизнесте деле ушул системаны колдонсо болот да, то есть бирөөдөн көчүрүп 5 алганды билиш керек да. Оңой эле, эч проблемасы жок. Бул жерде ошо башында адам шашылбай кириш керек, жакшы анализ кылып кириш керек анан. Бул аталган маркетплейсте сиздин оборотуңуз канча жана айына канча кирешей алып келет? Мындай оборот эми моундай стабильный бирөөнү айта албайм. Мисалы үчүн декабрь айында, кече декабрь айында жаңы жылда аябай жакшы соода болду. Бир айда, по-моему, 7-8 миллион сода продажа болду да, бул именно выкуп болду. Заказдар где-то 15 миллионго жетти окшойт. Мисалы үчүн мына январь айында аз болду, себеби элдин баары акчасы түгөндү, билбейм, айтор. Мына февральда кайра башталды. Азыркы учурда выкуп уже 2,5-3 миллионго көтөрүлүп калды. Эми сезонго карайм, мисалы эртең март сезон башталат да, уже билем да, что сезон мартта болот. Мисалы үчүн февраль кичине ортораак болсо, январь анча болбоду. Ушул эки оңдукту бириктирип, мартта нормальный соода кылып алабыз да. Ошондой эле ар бир товардын өзүнүн сезонуна карап иш кылабыз. Сезон мезгилде мисалы үчүн бир жылдык акчаны бир айда кылып койсоз болот да. Бул жерде вопрос ушундан зависит этет. Вне сезонный товарлар балким ай сайын стабильный болоттур. Но именно мен платье саткан үчүн ушул сезон менен кетет да, жакшы кетет. Мисалы сентябрда вообще кетпейт. Хоть рекламага миллион акча киргизсең деле кетпейт. Сезонуна карайт да. Ошондой жолдор да бар да. Анан көбү Вайлдберске киргенде дагы сезонуна карабай кирип алышат. Бул биринчи проблемасы. Анан кокуй реклама кылыш керек, реклама бере берет. Реклама менен кеткен товар бул дальше сизди бакпайт да. Себеби товар өзүн өзү реклама кылыш керек. Бул биринчи орунда турат ушунчо. Анан товарды бул реклама жөнө эле жанагы рычагта ордон жылдырып эле күйлөндүрүп алгандан кийин дальше өзү кетиш керек да. Анан если сезон эместе киргизген болсоң, любой эле товардын сезону болот да, то ага канча акча киргизсең деле кетпейт. Себеби ал кышында эч ким футболка кийбейт да, туурабы? Жайында эч ким жемпир алып кийбейт да. Ошону мындай адам логически ойлонуш керек. Кээ бир адамдар бар, худи толстовка менен январда кирет, анын сезону сентябрда бүтөт мисалы үчүнчү. Летний платьянын сезону мына уже августта бүтөт, башталат, например, апрелде. Ушундай да, ушундайлар билиш керек. Ушуларды аналитика деген программалар бар, ошо Вайлдберсти аябай жакшы өнүккөн. Ошолордон полный көрүп турса болот да, ал проблема эмес. Айына кандай киреше табабыз? Ушул боюнча да айтып кетейин. Айына мисалы үчүн мен 500 сомго тиккен көйнөктү тиктирем да, өзүм сехи менен тиктирем, мурун бирөөгө тиктирчү элем, кийин ачтым да. Бул ошол 500 сомду 1,5 миңге сатабыз. Анан расходу бар, налогу бар. Себеби бул белый да, ак түшөт, банкка түшөт, эч кимден бекит албайсың, кача албайсың дегендейчи. Бул налог эле көп да, налогун төлөйсүң, аны төлөйсүң, муну төлөйсүң, комиссияларды төлөйсүң. Ошондо 500 сомдук көйнөктөн где-то 400 сом, 300 сом пайда калат, бул таза пайда калат. Эми ошону ар түрдүү количество, мисалы үчүн январда жакшы таптык десек болот, мына айда азыраак таптык. Но в любом случае где-то там 500-ден тире 2-3 миллионго чейин ойнойт, сезонго карап ойнойт. Сезон жокто 200-300 миң эле таап калышыбыз мүмкүн. Сезондо күндө шашлык жеп калышыбыз да мүмкүн да. Ооба. Анан ушул Вайлдберс тармагынын оң жана терс жактарын айтып берсеңиз. Терс жактарын эми кандай десем, эми мен мына базарларга салыштыргым келет, эмнеге салыштыргым келет? Торговый центр. То есть бул офлайн менен онлайн деп эсептейбиз да. Мен биринчи Вайлдберске киргенде мен ушул вопросту биринчи өзүмө бергем. Мен как клиент Вайлдберстен соода кылмакмын деген суроо. Мисалы любой эле бизнесмен когда бир товарды сатып атканда ушул суроону бергенди билиш керек. Мен ушул товарды алмакмынбы деген суроону бериш керек да. Биринчи мен алсам, значит башкалар да алат деген сөз да. Анан менде ушул суроо болду. Мен Вайлдберстен эмне үчүн товар алышым керек? Вообще мен эле эмес да, бул Вайлдберсте аябай көп адам соода кылат. Биринчи плюсу, как клиент катары
Азыркы учурда Россияда Вальбистин, по-моему, 200 миңге жакын пункт подачасы ачылды. Мындай айтканда ар бир көчөдө, ар бир перекрёсткө, ар бир домдо бар да. Бул удобно. Адамдар эмнеге барып отурбайт, базарга барып отурбайт, магазинге барып отурбайт, анан ал жака баргандан кийин билебиз да, бир нерсе жакпай калды, анан обед кылышың керек, акча кетет. Бул жараштуу, жарашпады деп 10 жолу сурайсың дегендей, ошентип анан кайра келесиң. Бүгүн бир күн убактың кетет да. Бул биринчи плюсу, то что клиенттерге бул удобный сервис бергендиктен, ошондуктан бул аябай катуу өнүгүп атат. Мен айтсам, Яндекс такси бизге келди го. Баарлык окуй, Яндекс жаман, налог төлөбөйт, тиги бу дейт. Бирок Яндекс берген удобствону башка биздикилер бере албай атат да, ошон үчүн Яндекс жок болбойт эч качан. То есть сүттү түшүнүңөр, то есть когда компания удобство бергенде ал эч качан жок болбойт, ал только өнүгөт. Себеби адамдардын жашоосун жеңилдетип атпайбы. Как сатуучу мына мен как бизнесмен катары, биринчиден мен аренда төлөбөйм, только татылган товардан комиссия төлөйм. Экинчиси, сиз бизнеске ар дайым байланышыңыз керек да, ошол жерде кеч кетеден кечке жүрүшүңөр керек болот, например. Вальбисте мына мен азыркы учурда айтып атпайм, 10% убактымды алат. Ошо отзывтарга жооп берем, соода болуп аткан карапка, мага соода жакшы болуптур деп коем, болду. Башка иштерим толтура. Мисалы үчүн бүгүн бул встречага келдим, азыркы учурда 50 миңдей соода болуптур. Кайра швейный сехме барам, ал жакта бир нерселер керек болот. Ошол иштер менен эле жүрөм. Ошо ушинтип плюс жагы ушул да, көп плюстары, минусуна караганда плюс жагы көбүрөөк. Анан минус жактар дагы бар. Бул жерде эң чоң проблемасы, сиз туура эмес товарды анализ кылып кирсеңиз, сиз банкрот болосуз. Бирок бул нерсе бардык бизнеске тиешелүү да. Сен туура эмес швейный сех ачсаң кичинекей, андан деле банкрот болосуң. Туура эмес базарга кирсең деле банкрот болосуң. Просто буну баа окуй, вальбиз деп бир эки адамдар чыгып атпайбы? Бирок мисалы үчүн базарга, дордойго барсаң, күндө бирден контейнер жабылып атат да, банкрот болупчу. Анын аркасында 10 адам өчүрүп турат, сен жапсаң, мен алам сенин контейнериңди, өчүрүп турат. Бишкекте карасаңыз аябай сех көп да. Мен деле ошону анализдеп атам да, күндө бирден сех жабылып атат. Банкрот болуп, мен швейный машинкаларымды саттам, ишим болбой атат, заказчиктук дейт. Ошол эле учурда бирөө миңдеген долларларды киргизип, сех ачып атат да. То есть бул ар бир эле жумуштун ошол билиш керек да ысык суугун. Эми ал ысык суукту билгенден кийин анан ийгилик келет да, анан өзүнөн өзү эле ишти баштасаң эле ошол баягы опыт менен, тажрыйба менен, ушундай майда майда күнүмдүк кадамдар менен анан келесиң да ийгиликечи. Жакшы, жакшы маалыматтар болду. Биз жумурткабызды туура баштадык. Ооба, мен сөзгө берилип кеттим аябай. Бул Вальбистин келечеги кандай Кыргызстан үчүн, өзгөчө кыргыз соодагерлер үчүн? Өзү платформа адамдардын жашоосуна кандай ийгилик эми алып келип берип атат, жеңилдик берип атат. Мен айттым го азыр 200 миң пункт подачасы бар, ошолордон адамдар ала берет. То есть канчалык удобство берсе адамдарга жеңилдик, ал ошончолук өнүгөт. Кыргызстандыктарга бул жерден биз өзүбүздүн ордубузду таба алышыбыз керек. Бул өтө тез убакыттын ичинде, бат убакыттын ичинде таба алышыбыз керек. Мисалы үчүн Amazon, эмне деген компаниялар бар да, күчтүү дүйнөлүк. Буларда кириш азыр аябай кыйын, 10 миң, 15 миң долларсыз кире албайсыз. Чуть не там вообще фотосессиясына 1-2 миң долларга расход кылышат экен. Биз да көрүп турабыз да кандай. И бара бара ошол нерсеге биз барабыз. Экинчиден конкуренция күндөн күнгө чоңоет. Бул эмеге башкалар кирет, тиги Өзбекстан кирет, барып барып Кытай да кириши мүмкүн. Анан ошол мезгилде конкуренция чоңоюп кеткенде биз өзүбүздүн ордубузду таба албай калышыбыз мүмкүн, биз ал жерде кысылып калышыбыз мүмкүн. Азыр бизге мүмкүнчүлүк берип атат, бул чоң мүмкүнчүлүк. Биз таможен союзу болгонубуз үчүн биз кире алабыз. Экинчиден мисалы казактарга караганда азыркы учурда мисалы үчүн Кыргызстандан сатуучулар көп Вальбисте. Кыргызстандын текстили мына быйыл кысмы менен былтыр биринчи кварталда эле 47 миллиард рубльдик товар кеткен. Биз азыркы учурда мына кыргыздар уверенно гордо да айта алам, сыймыктаныпчы. Что биздин Кыргызстан, мына түрктөр өздөрү айтып атыптыр да, Түркияда аябай кийим менен күчтүү эмес беле? Платья боюнча кыргыздар азыр бербейт. Казагына да бербейт, түркүнө да бербейт, Кытайына да бербей калган. Биз үйрөндүк да, үйрөндүк. Баягы башына түшсө байтал жорго дейт. Үйрөнөсүң да, кыласың. Азыркы учурда мына базарларда иш азайып атпайбы? Россиядан заказ келбей калып, базарларда иш азайып, только Вальбиске заказ алып калышты да, швейный сектордечи. Анан ой, мен мындай тиге албайм, анан тигиндей мындай дешет, бирок ким тиккендер, мен кылам, мен ушулга үйрөнөм дегенден иши кетип атат. Мисалы үчүн мен азыркы учурда швейный фабрикам бар да, эми чакан фабрикада 50 адам иштейт колумдачы. Анан тигил жерде мен өзүм заказчикмин, анан Вальбистин эки заказчигим бар.
жакшы баада башына эле жакшы баа айтып, качество тигип берем. Вообще нормальный заказ үзүлбөйт. Мисалы, кышында аябай көп сектер иши жок отурду. Нурлан мага заказчик таап берди ки бу деди. А биздин секте иш постоянно болду. А качан болсо иш жумуш бар болуп атты да. Эмне себептен? Себептен биз ошол рыноктун требованиясына жооп бердик да. Биз берүүбүздү улантабыз. А биз жумурткан дагы туурап өттүк. Эми кезек токтун этине келди. Да. Sizden ушул Wildberries боюнча сурап кайрылгандар дагы көп болсо керек. Кызыккандар. Аябай көп. А себеби Instagram'da көп адамдар азыр мени как Wildberries'тин жанагындай кыйын ишкери дегендей танып калышты көбүнчө. Мен Instagram ар дайым ошо менен жүргүзөбүз, анан ии сурашат. Анан мен экинчиден Wildberries боюнча курс өтөм. Ошо ачылгандан баштап эле 2 жылдын жүзү болуп калды курс өткөнүм анан. Азыркы учурда ошо Wildberries'тен эле 2-3 миң адам окутуп койдум десем да болот. Анан 200-300 ийгиликке жетти. Бул жерде түздөн түз ошо окуучулардын ийгилиги түздөн түз бул обороттон зависит этет. Сиз канча акча менен баштасаңыз ошончолук бат жетесиз да. Мисалы үчүн кээ бир окуучум бар, 150 миң сом менен баштаган. Мен ага үйрөткөм да. Если акчаң аз болсо, анда жок эле дегенде бир эле популярный свет тандап анан ошол свет менен кирип, анан ошонун өзүн өзүн айландырыш керек. Бирок ал аябай кеч көтөрүлөт. Бирок ал ошо өзү дагы башка жерде жумуш кылып, ошо тапкан акчасын кайра ошо оборотко киргизип отуруп, ал да платья менен иштеди. А бир жылдын ичинде баягы 150 миңди бир жылдын ичинде где-то 1 миллион сомго көтөрүптүр да. Бул өтө жакшы ийгилик да. Бир жылда 1 миллионго көтөрүп алган бул жакшы ийгилик болот. Анан миллиондо 2 миллион болсо оңой эле. Ал уже бат эле болот да. Себеби чоң оборот. Баягы акчаны акча табат дегендей чоң акча оңой эле өзүн өзүн таап алат да. Башынан ушундай болот. Анан туура киргенден көп туура эмес киришет да. Мисалы үчүн мага башка жактан окуп киргендер келет. Эң эле чоң ошибкасы ошо көбү биз ниша тандап беребиз деп окутуп үйрөткөндөр бар экен. Эми ал сен өзүңдө эч ким сага иш кылып бербейт да. Бул мен бул нерсени 10 жыл мурун эле түшүнгөм. Баягы бизнес сферада жүргөндө сен кандай гана болбогон сенин ишиңди эч ким сендей кылбайт да. Ушул нерсени анан экинчиден ушул проблема эмнеден болуп атат? Ошол туура эмес товар менен кирет, анан кийин банкрот болуп калып атышат да. Бул ушул жакта минустары көп. Жакшы. Айтып атпадыңыз, бул 3000ге жакын окуучу окуттум, анан арасынан 300-400 ийгилик жаратты депчи. Ошол ийгилик жараткандар эмнеге көбүрөөк көңүл буруп, эмнеге басым жасашты? Алардын ийгиликке жетүүсүнүн себептерин айта кетсеңиз. Биринчиси мен айткан ишти кылыш керек. Бул эң главный да. Ошо тилди алыш керек да. Баягы билген адамдын тилин алыш керек. Кээбирки адамдар умун иштетет да, акылдуу боло беришет. Анан ошол бул жерде ошол туура товарды тандап кириш керек. Баягы мен өзүм сабакта основном мен сабакта аналитика менен продвижениени үйрөтөм. Анан көбү Wildberries'ке киргенде деле окутуп акча алып атпайбы. Мен Wildberries'ке киргенде аларды бекер эле берем да. Ал сабактар өзү бекер да. Основной сабак бул ошол Wildberries'ке туура товар тандап кирүү. Анан ошол аналитикасы бул бир жумадан 1,5-2 айга чейин убакытты алат. Бул мындай эле баштап эле эртең кире турган иш эмес да. Бул аябай кропотливый жумуш да. Бул мындай отуруп мындай эки даалын уюп калат компьютерде отуруп кылыш керек. Анан ошондон ийгилик келет. Ошондой кылгандар бар. Анан жалкоолор да бар. Алардын иши болбойт. Жалкоолор даже сабакты до конца окушпайт да уже. То есть сабакты уже аягына чейин окубайт уже. Жакшы. Ошол убагында тагыраак айтканда бир жыл мурда ушул онлайн соодада аябай Кыргызстанда популярдуу болуп кеткен да. Экинин бири эле ошол курс ачып үйрөтүпчү. Азыр алардын саны аябай эле чектелип баардыгы электен өтүштү окшойт. Баягы жоголуп кетти го баары. Жоголуп электен өтүштү окшойт. Азыркы учурда курс ачып окутуп аткандар, ошол жакта өзүнүн ишмердүүлүгүн элге ачык айтып жаткандар бул чындыгы адистер эле калды окшойт э. Эми ошо чындыгында баягы мисалы үчүн мен өзүм Wildberries'те соода кылам да. Мурун деген Wildberries'те соода кылбай эле даже менин окуучуларым чыккан, мен да окуп алып эле кайра эле сабак сатып баштагандар да болгон. Арасында алар көпкө барбады. Мисалы үчүн соода кылышпайт. Ошо баягы мындай кээбирки адамдар бар да, бул умный ход деп коет. Баягы спрос мезгилде иштеп калалы деген адамдар бар да. То есть мисалы үчүн элдерде спрос болуп атты, элдин баары кызыкты. Азыр эми терилип-терилип уже баардык адамдар деле анчалык кызыкпай калышты. Бирок дагы деле секин
Erik adamlar var da mesela, bıltırklar, buradağı zırklar var da mesela. Ben görüyünce, kanday ol otken, anangin okuyum degenler var da, alar emi gele baştaştı, alar uje, bak işine yenem etti. Bırak, любом случае, ba, biznesin, her biri biznesin özünün uaqtı satı ol ot degende, kançalık bu biznesi de ette baştasa, uşun jol, jakşı da. Aa, buna biz toğıt netinde tora püttük uje, emi, bul jakka salıp, arlaştırağız emi. Biz bardığın çoğun tabağa salıp aldık, arlaştırış üçün. Emi ağa, jügörünü salıp çatağız. Bir çipsi. Özgüçü biznesmenlerin adatları var, alar turalı. Gidepter dağı köp yazılgan. Ha, sizin adatınız kanday? Bu iyilikli adam menen, iyiliksiz adamdın. İyilikli adam, iyiliksiz adamdın. Oşol эмнеси менен эметет десе, бул ошо эмин адаттар менен. Адамдын канчалык адаттары көп болсо, ошончолук ийгиликке тез жеткизет да. Ал адаттар кайсылар? Мисалы үчүн, мен мисалы үчүн күндө эрте менен 7'de турам. Бул менин өзүм адатым. Бир күндө 1 саат билимге убакыт бөлөм. Китеп окуймун. Айырмасы жок. Мисалы үчүн азыркы учурда мен детектив боюнча көп китеп окутам. Мурун буга кызыкпайт элем. Негедир быйыл кызыктым ушул нерсеге. Анан ошол күнүмдүк жумуш бул баягы күнүмдүк жумушун кайталоо. Бул биринчиси, анан экинчиси ошо менин хоббилерим бар. Адамды көп мотивация берген бул хобби да болуп эсептелинет. Мисалы үчүн мен мотоцикл тепкенди жакшы көрөм. Мотоцикл тепкенди жакшы көрөм. Выходной күнү сөзсүз ошол күнү ошону тепип келем да. Анан ошол эс алам. Ошону эс алуу негизинде жумушка дагы мотивация койгонот. Ошол ошондой болот. Анан адаттар өзү ар бир адамдын өзүн ийгилике жеткизген адаттары бар да. Мисалы үчүн бизнесмендердин баягы экспериментинде Америкада эмне сиздерди бириктирет, эмне деп бизнесмендердин баарын чогултса, баары айтканда ар биринин өзүнүн ийгилике жеткизген эмнелер бар экен, адаттары бар экен. Ошонун негизинде ийгилике жетишти да көп бизнесмендерчи. Биздин салатыбыз дагы даяр болуп калды. Эми сизге акыркы суроону бере кетейин. Ар бир адам ар кандай нерседен мотивация алып ойгонот да. Сизди китеп ойготкон экен, э? Бул китепти ойготту десем да болот. Биринчи адамды мотивация бергени бул нужда. То есть сизге жашооңуздагы керектүү нерсе да. Бул мисалы үчүн бүгүн деген бир комнат үйдө жашасаң дейт. Эмдиги жылы ошол үй жок деген эки комнат болуш керек да. Бүгүн деген Жигули минсең эмдиги жылы мындай Toyota Camry миниш керек. Ошого окшогон нерселер мотивация берет. Бул биринчиден да. Анан ошого бул китеп ушул себеп болуп калды. Ошол нерсегечи. Анан мен баардык эле көрүүчүлөргө айтып кетет элем. Азыркы учурда биздин Кыргызстан ушу ак кукмуш өнүгүп атат. Мен лично өзүмдүн прогноздорумду айтсам, мында кыргыздар байый турган убакыт келди да. Кыргыздар байый турган убакыт келди десем да болот. Ошондуктан издениңиздер, аракет кылыңыздар. Азыркы учурда биздин Кыргызстандын экономикасы, анан кийин өнүгүп аткан бизнесмендердин өнүгүшү бул аябай бат болуп атат. Мисалы көчөгө чыгып карасаң, эшикте жүгүлүү минген адамды көрбөйсүң. Азыркы учурдачы бул дегени что эл байып атат дегенди билдирет. Азыркы учурда Бишкекте кеч камал кайсы ресторанга кирбеген место жок да. Вот орун жок. Бул деген жакшы прогноз да. Ошондуктан баарыңыздарды бизнес жаатынан, бизнесмен болсоң бул өзүң өзүң убактыңа кожоюн болосуң, каалаган мезгилинде намазыңды окуйсуң, каалаган мезгилиңде хаж кыласың, умра кыласың и көптөгөн жакшылыктарды кыласыздар. Анан экинчиден бул өзүбүздүн мекендештерге жумуш беребиз. Мисалы үчүн мен азыркы учурда 50 адамды жумуш менен камсыз кылам. Быйылкы максатыбыз 300 адамды жумуш менен камсыз кылгал деп ниет кылдык иншалла. Жакшы. Ишиңиздерге ийгилик, тилегиңиздерге жетиңиздер. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин дагы саатыбыз даяр болду. Биздин бүгүнкү эфир баардыгыңыздарга пайдалуу болду деген үмүттөбүз. Себеп дегенде ушул дасторкондун көркүн ача турган эң оңой дагы саатты жасап көрсөттү. Ошол менен бирге бизнес идеяларды жана маркетплейске кантип кириш керек, кандай ниша менен кириш керек жана анын оң терс жактары боюнча дагы маалымат берилип өттү. Биздин студиябызга келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Сизге да, силерге да чоң рахмат. Иши чакырып, ушундай мен баарыңдар менен коштошомун. Ошо менин берген бүгүнкү сөздөрүм кимдирдин жашоосун өзгөрткөнгө чоң чакасын салмын кошкон болсо, чын жүрөктөн Аллах ыраазы болсун баарыңдарга. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Рахмат.
Sizler 7-nji kanaldын Түрк даамы долбоорун көрдүңүздөр. Аны мен Нурпери Баказова алып бардым. Кийинки эфирден амандашканча саламатта туруңуздар.